Гавриловкадан 2 гектар сууга тайдоо жер сатылат. Жакшы жери, суу өткөн, лотоктун жээгинде эле жайгашкан, суусу кетен экен. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда жана описанияда ээси тел деп жазылып турат. Сатылуучу айдоо жер Гавриловкада жайгашкан. Сиздер ал жака баруу үчүн жерге, туугандар, Бишкек шаарынан келесиздер, центральный көчө, Фрунзе көчөсү жана Тургенова көчөнүн кесилишинен сиздер сол жака, өйдө карай жүрүп барсаңыздар, болжол менен бир 600-700 метрдей аралыкта айдоо жер жайгашкан. Ориентирди бул Дөөлөт деген Гавриловкадагы дүкөнгө алсаңыздар болот. Ушунун жанындагы жол менен өйдө карай бара бересиздер. Мынакей, туугандар, бул сууга тайдоо жерибиздин көрүнүшү. Жалпы аянты 2 гектар, документинде дагы и фактический дагы, туугандар. Чыгыш чек ара мынакей бул жерден башталат, батыш чек арасы мынакей могу быйылкы жылга жүгөрү эгилиптир, мынакей могу жерге чейин, жүгөрү бүткөн жерге чейин. Анан, туугандар, мынакей могу жер менен кирсеңиздер болот, өйдө тарабы менен да кирсеңиздер болот. Суу кенен эле, ошол өйдө тарабы лоток болуп калат экен, туугандар. Суугат 2 гектар жер. Дагы эмне маалыматы? Жол боюнча айтсак, мынакей бул жак менен, анан ар жак менен өйдө карап машинеңиздер менен жердин өйдө тарабына чейин барсаңыздар болот, туугандар. Негизинен быйылкы жылга жүгөрү эгилген, клубника менен, малина менен алектенген кошуналар деле бар экен, туугандар. Жана мына айыл көрүнүп эле турат, мынакей Гавриловка. Бул чоң трассага деле анча деле алыс эмес, туугандар. Эгер клубника экчү болсоңуздар, жүктөп туруп эле бат эле чоң трассага чыгып барасыздар. Документ жашыл китеп болот, айдоо жерлердики, билесиздер, ээсинин колунда экен, туугандар. Бул айдоо жерибиздин орто ченинен көрүнүшү, туугандар. Туугандар, мен айдоо жердин эң эле түштүк чек арасына да чыгып келдим. Мынакей бул жер эң эле түштүк чек арасы жана ушул тараптан транспорт менен дагы сиздер келсеңиздер болот. Мынакей могу дарактуу жер менен мындайынан. Анан батыш чек ара бул жерден, могу жерден түз кетет и суу мынакей могу лотоктон кирет экен, туугандар. Ушул жердин эң эле үстүңкү жагынан, могу лотоктон эле, мынакей могу жерден суу ачат экенсиздер, туугандар. Бул лотоктон суу жүрөт, туугандар. Мынакей бул чыгыш чек арасы, туугандар. Анан азыр кар болгону канча деле, топурагы деле көрүнбөдү. Негизинен мондай кара топурак болгон жакшы жер экен, туугандар. Азыр сыртта бир канча, бир 6-7 градус суук азыр Бишкекте, туугандар. Так, баасы бул сууга тайдоо жердин 1 гектары 12,5 миң доллардан экен. Ошондо 2 гектары 25 миң доллар болот. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Ээсинин номери 0552 12 66 84, 0552 12 66 84. Экинчи номери 0772 32 23 84. Лайктан басыңыздар, ушундай сууга тайдоо жер издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.